Тышкы саясатты жүргүзүүдө ири долбоорлорду ишке ашырып, инвестиция тартуудан тышкары экспортту жолго салуу дагы маанилүү. Астанада өткөн саммиттин алкагында Кыргызстан менен Кытайдын башлары кол койгон документке ылайык, эми биздин жергиликтүү өндүрүүчүлөр кошуна өлкөнүн базарына балык, өрүк, шабдалы сатууга шарт түзүлдү. Бул соодагерлерибиз үчүн чоң мүмкүнчүлүк. Декандар үчүн дагы бир жагымдуу жаңылык, Казакстан Кыргызстандан дарбыз менен коонду тез алып кирүү үчүн жашыл коридор берүүгө даяр экенин билдирди. Буга чейин кошуна өлкөнүн базарына жашылча жемиш сатууда ар кандай чектөөлөр болуп, Орусияга алып өтүүдө дагы кыйынчылыктар жаралган эле. Эми маселе чечилип, Казакстандын шаарларында кыргызстандык дыйкандар өстүргөн дарбыз коон үчүн соода жайлары бөлүнүп берилмей болду. Кыргызстан жакынкы күндөрү айыл чарба азыктарын гана эмес, өлкө ичинде чогулган автоуна, автобустарды экспорттагана турат. Буга чейин мамлекет жетекчиси быйыл 100 ишкана ачылып, 250 000 жумуш орду түзүлөт деп билдирген эле. Айрымдары ишке берилди, жакында ачыла тургандары да бар. Кайсы бири инвесторлордун салымы менен, кээси мамлекеттик банктардын каржылоосу менен болсо, бюджеттин эсебинен ишке ашып жаткан долбоорлор дагы жок эмес. Экономикалык өнүгүүнүн көрсөткүчтөрүн көбөйтүп жаткан өндүрүштөргө Бактыгүл Султанбек кызы токтолот. Кыргызстанда чыгарылган, Кыргызстанда өндүрүлгөн деген жакшы саамалыкка жетишүүгө өлкөбүздүн брендин түзүүгө бул ишканабыз башат болуп берсин. Быйыл Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгы белгиленет. Ага карата өлкөнүн бардык аймактарында көзгө көрүнөрлүк 100 ишкана ачуу милдети коюлган. Соңку 3 жылда 60 жаңы өндүрүш ишке берилип, 77 миңдей жаңы жумуш орду түзүлдү. Бул өлкөдө жүргүзүлүп жаткан жалпы саясаттын жыйынтыгы деп айтууга болот. Жыл сайын түз инвестициянын көлөмү дагы өсүүдө. Каражат кайра иштетүү, ген казуу, фармацевтика, финансылык ортомчулук, дүң жана чекене соода тармактарына салынып жатат. 2023 жылы өлкөгө келген түз инвестициянын көлөмү 798,2 млн долларды түзгөн. Быйыл биринчи кварталда эле түз инвестициялардын көлөмү 17% өстү. Бүгүнкү күндө Кыргызстанга инвестиция салган лидер мамлекеттер Кытай. Бул өлкөдөн 220,8 млн доллар келген. Россиядан 147,4 млн доллар, Казакстандан 67,3 млн доллардан көп инвестиция түштү. Учурда президентке караштуу инвестициялар боюнча улуттук агенттиктин колдоосу менен 1,4 млрд долларлык 10 долбоор ишке ашууда. Аламүдөн районунда ири Кытай компаниясы менен логистикалык борбор түзүлүп жатат. Андан тышкары Чүй облусунда ошо Алканов групп менен дагы ушундай логистикалык борбордун курулушу башталды. Андан тышкары ушу Ысык Көлдө Каркыра резорт деген ири туристикалык объект курулуп жатат. Чүй облусунда нефтини кайра иштетүүчү Джунда ишканасы менен завод курулуп жатат. Бул экинчи этап болуп саналат. Быйылкыга пландалган өндүрүштөрдүн алды биринин артынан экинчиси ишке кирүүдө. Анын бири Аламүдүн районундагы Бек Кабель электр чуалгыларын чыгарган завод. Буга чейин кабелди КМШ мамлекеттеринен сатып алып келсек, заводдун ишке кириши менен импорттон көз карандылык азаят. Өндүрүш 60 тонна алюминий, 30 тонна жез жана 100 тонна пластик атты иштете турган алдыңкы жабдуулар менен камсыздалды. Электроэнергиянын дефицити жоюлат. Ушундай ишканалардын баарына тең биз электроэнергияны камсыз кылып бере ала турган деңгээлге чыгабыз, андан тышкары экспортко дагы чыгара алабыз да. Мына быйылкы жылды Чүй өрөөндө индустриализацияга абдан көп катуу көңүл буруп атабыз. Июль-август айларында дал ушундай өлкөнүн импорт колгон көз карандылыгын жаап, миңдеген жумуш орундарын түзө турган бир катар ири завод, фабрикалар ишке кирет. Аларга өлкө башчы Садыр Жапаров расмий түрдө старт берери күтүлүүдө. Курулушу толук аяктап, жабдуулары орнотулган ири өндүрүштүн бири унаа чогултуучу завод. Мындай завод Чүй облусунун Москва районунда курулду. Жалпы инвестициянын көлөмү 110 миллион доллар. Жылына 10 миң автоуна чогултууга күчү жетет, ал эми экинчи этабынан тарта 30 миңдей унаа чыгарыла баштайт. Муну менен дээрлик 1,5 миңдей адам жумуш менен камсыз болот.
Өнүктүш өлкө Өзбекстан Республикасы завод 3 этап менен ишке кирет. Учурда ачылуу алдында турат. Даярдык иштери менен министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров таанышты. Өндүрүш Кыргызстандын керектөөсүн камсыздайт. Өзгөчө автобустар мектеп окуучуларын ташууга багытталмакчы. Ошондой эле Орто Азия мамлекеттерине экспорттолот. Бул биздин жеңил өңөржай секторубуздун аябай чоң жардам болот. Анткени биз азыр Кытай жана Турциядан импорт кылып атабыз синтетикалык кездемелерди. Эми биз мына Кыргызстанды өстөндүрүп биздин ички муктаждыкка жарайт жана мына 12 өлкөгө экспорт деп атабыз. Учурда Каравалта шаарында алтын ченемдик куймаларын өндүрүү заводунун курулушу дагы аяктап калды. Долбоордун жалпы суммасы 300 миллион сомду түзөт. Каржылоо толугу менен 46 ачык акционердик коомунун өздүк каражаты. Долбоор кошумча нарк менен Кыргызстандын аймагында казылып алынып жаткан кымбат баалуу металдардын айланымдуулугун арттырууга багытталган. Эми өлкөдө базальт булалары жана материалдары боюнча атайын программа дагы иштей баштайт. Ал Кыргызстанда болгон жогорку сапаттуу базальт кендеринин негизинде өнөр жайдын жаңы тармагын түзүүгө, заманбап эл аралык технологияларды, жабдууларды, жогорку квалификациялуу адистерди тартуу мүмкүнчүлүгүнө багытталган. Учурда атайын техникалык изилдөө иштери башталды. Илгери 300 сомдон жолсо бекер берилип кеткен базальтовый месторождениялардын баары бирөөлөрдүн колдорунда жүрөт. Анализ кылып, кимде лицензиялар бар экен, баарын чыгарып, мына программаны кабыл алдым. Эми давай иштегиле. Силерде сырье барбы? Акча тартып, геологический исканияларын жасаптыр. Мына заводко өзүңөрдүн салымыңарды кошкула деп. Даня жолдош, бул жөн эле бир очередной бумага болбош керек. Мына Өзбекстанга барып көрбөдүм. Ушундай завод эле иштеп атат таптанкай. Эч качан чирибеген трубалардын баарын чыгарып атат таза. Мунун баары Кыргызстанда инвестициялык климат жакшырып, ишкерлерге жагымдуу шарт түзүлүп жаткандыгынын далили. Бул багытта инвестициялык саясатты өнүктүрүүнүн стратегиясы иштелип чыккан. Өлкө башчы Садыр Жапаровдун демилгеси менен ишкерлердин жана инвесторлордун укуктарын коргоп, жеңилдиктерди берүү чөйрөсүндөгү мыйзамдарга өзгөртүү киргизилүүдө. Бул мыйзам абдан ишкерлерге жакшы жардам болмокчу деген үмүтүбүз бар. Себеби көп учурда ишкерлерди жөнү жок камап койгон жерлер учурлар болот. Бөгөт чарасы боюнча чектөө боюнча бул бир. Экинчиден эгерде кимде ким мыйзамсыз ишкерлердин ишмердүүлүгүнө килигишсе, анда ошол мамлекеттик кызматкер кылмыш жаза жоопкерчиликке тартылышы мүмкүн деген жаңы норма киргизилген да. Жаңы өндүрүш ишканаларын ачуу менен жумуш орундарын түзүү жылдын жыйынтыгында мамлекеттик органдардын ишинин канчалык натыйжалуу болгондугунун көрсөткүчү болот. Быйыл 250 миң кишини иш менен камсыз кылуу милдети коюлган. Бактыгүл Султанбек кызы Умар Малашев, Ала Тоо 24 жума жыйынтыгы.